Адамдык өнөр илгертен да бул атадан калган балага. Арыстанбектен калыптыр акындык өнөр мага да. Айтышам деп мен менен алдыма келди Самара. Ырыстууң элген ырда деп ыр берген Кудай сага да. Эң биринчи тушоо кестирдиң тигиң Элмирбек деген агама. Санатын айтып кыргыздын сайрагын элге сабала. Кылычтан өткүр сөз менен кыйнаба мени, сабаба. Кымыз өңдүү көрүнөт, Самара, бышып турган сабада. Акын болуп чыксаңыз, мына ак калпак элим сүйөрбү? Төкмөлөр келсе, төр бошот, мына төгүлтүп турсуз биериде. Самара деген ырчыгыз, калкым сагынып келди силерди. Асан деген агабыз акындардан кызганбай, сиздин айтышка эле кантип жиберди. Баракелде, кара. Айта элек саламын, айтканың кара баланын, дардеңдеген баланын демиткенин карагын, султансынган баланын сурагын, элим, карагым. Календарды карабас, караңгы чалыш жамагын, куттукташка жарабай купшуңдайсың жаманым. Кызганчын эмне кыласың кыргыз эл деген агаңдын? Түзөп, оңдоп, жол каалап, агаң түшүнөт бардык тарабын. Өтүп барат жаш чагың, өксүдү жалгыз жаздыгың. Өзгөнү кой да, бойдогум, өзүңдүн жолуң, карагым. Календарды көрбөйт деп, куттуктап ырдап бербейт деп шаштырасыз эрте эле. Ой, бааланбай мендей акынга жеңе байкеме барып эркеле. 8-мартка деп жеңем 8 күн концерт берчү эле. Жүрөгүмдөн айтыш деп, жүдөбөй аске тартыш деп, бүгүн жүк болдуңуз го желкеме. Эми кучагыбызга кут келдиң, ай, калкым, бизге куурчактай болгон кыз келди. Ай, чырайлуу Самара, мына Асылбекке туш келди. Жалгыз деп айтса жаздыгым, жан дүйнөмө кыш келди. Өзүңүзгө окшогон өзгөчө бир кыз чыкпадың, өзүңүзгө теңешчү. Бойдогум, эртең үйлөн деп бердиңиз жакшы кеңеште. Же бажа кылып, байкеме, мага сиңдилериңден бересизби? Анан жамайын жаман аял алганчаң, ай, жеңе, жаздыгым артык эмеспи? Кара, жеңе. Бирөө оймогун берсе, сыйлап ал. Ойду дөңдү сөз айтпай, ойлоруңду жыйнап ал. Бирөө билерик берсе, сактап ал. Бирөөнү айтар багыңа билимдүү болсоң, барктап ал. Кааданын болот ченеми, кадырлуу, наздуу периште кайрылып басып келеби? Мерчемдин болот ченеми, мээңди иштетсең, Асылбек, мен ал деп басып келеби? Куттукташка жарабай курушасыңбы, Асылбек? Безеткиң бетте көбөйүп тырышасыңбы, Асылбек? Болгону эки үч кыз барбыз, урушасыңбы, Асылбек? Эфирден кийин баралы, эки үч кыз эбин табалы. Эркексинген эмени этектен сууга малалы. Курулдаган бойдокту куртоктудай багалы. Этектен сууга салсаңардаң, эки эле күндө сарыгат. Куртокту кылып алсаңар, куругуп жаным кайыгат. Эки үч кыз бар айтыштан, өскүлөн дагы арылап. Бетимдеги безетки беш жолу өпсөңөр, айыгат. Эмиң айланып кетпес өмүрдүн, биз экенбиз коногу. Майрамыңыз кут болсун, жеңе, куттуктап ырдап коелу. Майрамы деп кыздардын болот досум, экөөбүз жеңилип берсек болобу? Эмиң ал жагы болсун, тамашаң алакындык кепке жараша. Айгүл тоонун гүлүндөй арубакта жай самара жайна берсең болгону. Агайын кыргыз калкыма, айтышында казандын кайнай берсең болгону, бутагында кыргыздын сайрай берсең болгону. Айланайын энелер, айланайын апалар, жүзүңдөн кетпей күлкүңөр, 100гө чейин жашаңар. Бактылуу болгун өмүрдө, балдарга тийип батаңар. Өмүрүңүрдө жок болсун, ой, такыр өкүнүч, кайгы капаңар.